Ассалому алейкум, Ош шаарынын тургундары, амансыздарбы? Бүгүн сиздер менен Ош шаарындагы банктардагы рубльдүн канча болгондугун сизге көрсөтөбүз. Рубль көтөрүлүп калыптыр, буюрса сиздер менен чогуу биргеликте көрөбүз. Бакай банкта сатып алууда 0,945, сатууда 0,990. Компаньон банкта деле ушундай эле экен, 0,985 экен рубль. Рубль күндөн күнгө көтөрүлүп атат, достор. Азыр кийинки банктарды дагы көргөзөбүз сиздерге. РСК банк, азыр бул элдик банк болуп калыптыр. Рубль сатууда 0,990 дейт, 99 болуп калыптыр. Буюрса, рубль бир бирге чыгат го. Андыктан биз менен бирге болуп, класстан басып, колдоп туруңуздар, достор. Күндө кандай өзгөрүү болуп атат, сиздерге чыгарабыз. Биз менен дайым бирге болуңуздар. Оптима банкта деле 0,975. Акча алмаштыруу жайындагы базардагы курс валютасы кичине төмөнүрөөк экен. Мында рубль.